Урматтуу уул кыздарым, мырзалар, 84-жылкы балдарым, жети облус боюнча баарыңарга менден салам силерге. Кандайсыңар, балдарым, уул кыздарым, тынч аман жүрөсүңөрбү? Ошо менен бирге, Меселма кызым, кандайсың, ден соолугуң жакшыбы, кызым, жүрөсүңбү? Мына сен чарчабастан. Балдарым, кыздарым, ушу уулдарым, мырзалар, силерге дагы биз чоң рахмат айткыбыз келип турат. Ушу классташыңарды сыйлап, ушу Миргүл кызымды сыйлап, Мислиманы сыйлап, ушу силердин ушундай жардам көргөзгөнүңөргө биз үй бүлөбүздүн атыбыздан силерге ыраазычылыгыбызды айтабыз. Мен ошо Миргүл классташыңардын апасы болом. Ушу баарыңарга мен ушу азыр ушу кантип силерге ыраазычылыгымды айтып бүтө албаймын. Айта турган силерге ыраазычылыгым көп. Биздин үй бүлөбүздүн атынан силерге, баарыбыздын атынан силерге ыраазычылыкты айтабыз, балдарым. Аман болгула, каерде болбосун тынч болгула. Мислима кызымдын бир ооз сөзүн таштабастан, ушу балдарым, кыздарым, ушу кызыма жардам бергениңерге баарыңардын, калайыкка, кыргыз элим, ушу бир туугандарым, ушу бар болгула деп. Ушунун астында мынакей 84 классташар экенсиңер. Ушу классташыңарды сыйлап, ушуга колдоо көргөзгөн ушу уул кыздарыма баарыңарга мен рахмат айтам. Тилеген максат, ой максатыңардын баары тилегер кабыл болсун, балдарым. Алыста жакында жүргөн уул кыздарым, аман болгула. Силерге баарыңарга ушу Алла Тааладан күтүлбөгөн жакшылыктар келсин, максатыңарга жеткиле, тилеген максатыңарга. Ушинтип эл үчүн күрөшүп, эл үчүн ушинтип калкалап, эл үчүн жардам кылып жүрөсүңөр. Эл үчүн дайым жүрө бергиле, аман болгула, балдарым. Каерде болбосун ушу ден соолугуңар болсун, узун өмүрүңөр болсун, бала чакаңар менен бактылуу үй бүлөдөн болгула. Силерге күтүлбөгөн жерден бактылуулуктар келсин, жакшылыктар келсин. Мен дагы ушу кызыма жардам бергениңерге кубанып, өтө сүйүнүп отурамын, балдарым. Ушу берген жардамыңарга ыраазы болгула, балдарым. Алла Таала силер ушу кыздарга, канча адамдарга ушинтип жардам берип колдосоңор, Алла Таала силерге ушундай күтүлбөгөн жерден жакшылыктар келип, күтүлбөгөн жерден силер, Алла Таалам силерди колдосун, балам. Баарыңарга ушу мен силерге ыраазычылык айтамын. Ошону менен ушу менин дагы кызым силердин катарыңарга келип, ушу менин кызымдын чайын ичип, ушу кызымдын тоюна күбө болуп, ушу силердин катарыңарда болуп калса деген бир жакшы тилегим бар. Кудай кааласа, ушу силердин жардамыңар менен, силердин колдооңор менен ушу кызым силердин катарыңарга келип калсын. Биз үй бүлөбүздүн атыбыздан силерге ыраазычылык айтабыз, балдарым. Эч ушу каерде болбогун аман болгула, балдарым, уул кыздарым. Ушуну уюштуруп берген, ушуну силерге жеткизген ушу Мислимага да мен ыраазычылыгымды айтып кетем. Кызым, каерде болбосун тынч боло, балам, бактылуу бол. Ошонун сөзүн жерге таштабай, ушул кыздарыма жардам берип, ушу Мислиманы дагы сыйлап, менин кызымды дагы сыйлап, ушунчалык колдоо көргөзүп, ушу балдар, ушу силерге да рахмат айтам, силерге ыраазычылык айтам, балдарым. Аман болгула, каерде болбосун тынч болгула, балдарым. Ишиңер ийгиликтүү болсун, тапканыңар береке берсин Кудайым. Ар бир үй бүлөгө бакыт каалайм, бактылуу болгула, балдарым, аман болгула. Ушул кызыма ушу себепкер болуп, ушинтип силер себепкер болуп калгыла, балдарым. Ушу кызым силердин катарыңарга кошулуп калышын тилейм, силердин аманчылыгыңарды тилейм, балдарым. Каякта болбосун, ушу жети облус боюнча 84тө тынч аман болгула, элибиз тынч болсун. Ошонун катарында баарыңар тынч болгула, балдарым. Силерге үй бүлөбүздүн атыбыздан ыраазычылык айтабыз, балдарым. Аман болгула, рахмат. Тилеген максатыңар каерде болбосун, Кудайым, аман болгула. Аллах силерди колдосун, балам. Амин, Кудайым, амин. Баарыңарга ыраазычылык, балам.